Бүгін 22 сентябрь күні Борбордық шайлау комиссиясында шайлау алдында үгіт кампаниясын жүргізу бойынша ережелерді көзөмөлдөө тобунун атайын чогулушу болуп өттү. Бул жыйындын өтүүсүнө БШКга түшкөн бир нече арыздар себеп болгон. Андыктан чогулушта негизги 3 маселе каралды. 3 маселе каралды. Жана коомчулук катуу талкуу болуп аткан Чубагажы Жалиев боюнча маселе каралды. Ошондой эле вице-премьер-министр Зилялиев боюнча маселе каралды. Ошондой эле Бабановдун өкүлүнүн арыз түшкөн. Адил Турдукулов, вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев, Баткен облысына болгон иш сапарында үгүттөө иштерин жүргүздү деген арыз менен БШКга кайрылган. Ал эми бүгүнкү отурумга катышкан Дүйшөнбек Зилалиев, эгерде мыйзам бузуу болгон болсо, мыйзам чегинде жооп берүүгө даяр экендигин айтты. Бир нече жолу мен айткам, ушул азыр агитация катуу эртең баягы кабыл алып калбасын деп айткам. Анан эми тилек агаш ушундай чыгып кетти. Болгон нерсени болду деп айтыш керек. Ал сөз айтылган. Бирок мен дагы бир жерден сизге басым айтып кетким келет. Өтө басымдуу. Бул баягы биз мен вице-премьер катуу сүйлөшкөн эмеспин. Ал жерде биз жеке баягы жарандык өзүбүздүн позициябызды айтканбыз. Менден сурагандан үчүн мен жооп бергем. Эгерде мен бая актангандай болбойм, эгерде бул жерде мыйзам бузулса, биз жооп бергенге даярбыз. Жазылган арыздардын негизинде каралып жаткан маселеде тараптардан Чубагажы Жалиловду да, Камчыбек Ташиевдин өкүлдөрүн да чакыруу сунушу айтылды. Сооронбай Жээнбековдун БШКдагы өкүлү Рашид Бекбасаровдун айтымында арыз жазылгандан соң бүгүнкү жыйынга фамилиясы аталгандар да катышуусу керек эле. Необходимо, чтобы были представители штаба Ташиева, во-первых. Во-вторых, сам Чубагажы Жалиев. Я просто хочу сказать, что вице-премьера можно пригласить, а Чубагажы Жалиева, который вел такую активную беседу, вы вдруг не приглашаете. Өмүрбек Бабановдун өкүлү Эрик Ирскулбеков коомдук телерадио компаниясынын Алатоо 24 маалымат көрсөтүүсүнүн эфиринен кеткен каралоо материалын мыйзамдуу эмес деп эсептеп, БШКга арыз менен кайрылган. Жооп берүүчү катары Алатоо 24 маалымат борборунан эч ким келбегендиги маалым болду. Бирок КТРКнын маалымат бирикмесинин шеф-редактору Бактияр Тукеев түз эфир учурунда жарандардын айткан сөзү үчүн КТРК жоопкерчилик албайт деп билдирди. Бул ушул эле норма телевидение жана радио уктуруу боюнча мыйзамдын 45-чи беренесинде жалып турат. Ошондуктан биз түз эфирге шайлоо жөнүндө же бир талапкер жөнүндө тема коюп, ошол боюнча коноктор чакырбагандан кийин келген коноктор кайсы бир талапкер жөнүндө атын атап же бир каралоо ишин жасаса, ал үчүн биз жоопкерчиликке тартылбайбыз. Ал жерде сүйлөп атканда бир кандидаттын кепкасын кийген адам кепкасын чечтирип койгула. Бул жердечи макулбу? Бул жөнүндө бул жерде бизди сыйлаган биринчи телерадио компаниясы барбы? Бул жерден баягы карайтын өргөнүм ошону этият болгула, ошону карагыла, силерди мындай достук гана чакырууга пред бул кайталанбас дедик да. Бул 20 мүнөт нормально кеткен да, 20 мүнөттөн 25 мүнөттөн кийин анан кийин баягы шайлоого өтүп кеткен да булчу. Жыйын учурунда талапкерлердин өкүлдөрү менен БШКнын мүчөсү Назарали Арипов жана Арстан Туржановдун ортосунда кайым айтышуулар орун алды. Түшүрүү берди да, сиз дагы бизди айтып атасыз да, биз Зилалиевке предупреждение берген жокпуз. Любой кишиге берилди. Биз кача, кайсыл жерде берилди? Кимде берилди белесиңер? Эмнеге тиги айлык мөлтөргө берилесиңер? Көрсөтүм мен одан. Көрсөтүм. Кайсыл жерде? Кайсыл жерде көрүлгөн бул? Жыйындын соңунда БШК мүчөлөрү жыйынды жыйынтыктоо үчүн чечим чыгарууга калышты. Бардык мүчөлөр бир сөзгө келип, андан соң чечимди чыгарабыз деп билдирди Назарали Арипов. Бул жерде азыр жыйынтыкты айтууга азмас эртерээк жумушта азырларды эки тарапты уктук, жумуштап бул маселени Борбор шайлоо комиссиясынын жалпы жыйынына алып чыгабыз. Татына Субанова, Азамат Жумаделов, Next TV күнүн темасы үчүн.